Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү. Ноокаттын центрине келдик, туугандар. Жасурда жакшы ат чыгат экен, достор. Ушул таблосунда өзүңүздөр көрүп турасыздар, 5 жылдыз деген таза данчактын данчагы, туугандар. Мыкты бир атты көрсөтөбүз. Азыр, достор, Жасур аты тууралуу маалыматты айтып берсе, эки ат чыгарат экен, туугандар. Биринчи ушул сыны келишкен, азыр боюндагы өлчөп бердик. 1,70ке такап бара турган аттын маалыматын айтабыз, туугандар. Жасур палбан, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, салам алейкум. Кандай, укам, жакшыбы, Жасур? Өзүңүз кандайсыз? Тынчсыңбы? Ке, учурашып коелу, а? Салам алейкум. Кандай? Иштериң кандай? Зор, алхамдулилла, өзүңүз? 5 жылдыз эфирге чыкты, 5 жылдыз, а? А, 5 жылдызды бүгүн эфирге чыгарабыз. А, түзүк, түзүк, түзүк. Бул ат таза данчак окшойт, менимче. Таза данчакта. Качан келген, каяктан келген, Жасурбай? Бул Ростовтан пыштысында келди, ака. Быштысында келген. Пыштысында келди. Ошол быйыл аз-маз такилакка үйрөтүп койдук. Азыр ошондо жаңасыга толду да? Жаңасыга толду, ака. 4 жаш. 4 жаш. Мына, достор. Атыңын бою чоң экен, а? А, бою чоң, ака. Мындай таза айтканда канча чыгып калат, Жасур? Бою, ака, 70, 65тин өйдөсү, 70, ошо экөөнүн ортосунда. 65тен жогору бирок, а? 65тен жогору, ака. 70ке такап калат. Теке улактарда кандай, өнөрү жакшыбы? Атка мындай Вообще зор, ака. топко кирип чыгыштары. Баары жогун кыйла үйрөтүп койдук. Баягындай катта улакка салган жокпуз али. Такилакты раса үйрөтүп койдук, ака. Теке улакка барганда өзү немесин таап алат, жолун таап алат, а? Качыштары вообще зор, ака. Улак качыштары вообще зор. Мына, достор, атыңын ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу баары жери жакшы, ака. 5 жылдыз деп кайманатка ээ болуп турду, а? 5 жылдыз деп кайманатка эге болду. Мына, достор, 5 жылдыз, караңыздар. Аттын мына туяктарынын тазалыгын азыр Жасурдан сурайбыз. Жасур, бул атты чапсак болобу же болбойбу? Аз-маз болот, бирок семизирээк, ака. Бир ка деп койчу. Жаныбар. Аттын атылышы. Дагы бир жолу, хады. Туягы өзү негизи жеңилби, чапкан болсоң? Вообще зор, ака. Жакшы кетет, а? Болду, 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 болду. Мына, достор, данчак алам дегендер. Поворотторун бир кылчы. Ордунан бурулуштары, Бул жака. Болду, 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 болду. Жаныбар. Чуркайын деп турат экен да бул ат, а? Чуркашы вообще зор, ака. Чуркашы зорбу? Токтоп тур, мен астын жакындан көрсөтөйүн. Жегендери кандай? Жебиши баары зор. Туяктардын тазалыгычы? Таза, баары туягы таза. Баары жогу таза. Такага жоош. Жоош така. Эми артынан алайын, а? Токтоп тур. Соорулары. Мына, достор. Эми, достор, биз аттын баасына келебиз. А, Жасурбай, бунун баасын канча деп атасыңар эми? Баасын, ака, 5000 доллар деп атабыз. 5000 доллар. 5000 доллар. Мына, достор. Менимче, данчак үчүн аябай сонун баа болду. 5000 доллар. Кеми болот да, Жасур, туурабы? А, Кудай кааласа, келип алмаз. Мына, туугандар, келишип калсак, кемин жакшы эле кылып берем деди. Дагы бир кайдап кой, кана. Болду, болду, болду. Аттын заряды бар экен, а? Вообще зор, ака, заряд. Заряд бар экен. Анда эмесе, туугандар, мен экранга жазып койдум 5000 доллар. Кеми бар дейт. Бул биринчи номердеги ат болду. Аттын турушу жаккан болсо сиздерден, туугандар, класс. Кийинки атка өтөбүз анда, Жасур. Бияка, бияка өтчү, бияка. Бир оозуна немеге чейин чабып койчу. Болду, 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 жетет. Мына, достор, биз кийинки өспүрүмдү тартууну баштадык Жасур менен. Жасур азыр бул өспүрүм боюнча маалыматты берсин. Биз, туугандар, угалы, сиздер көрүңүздөр, ат кандай болсо комментарий жазабыз, достор. Бул өспүрүмдүн эми сурап баштайын. Жасур, бул өспүрүм боюнча маалымат айт. Бул каяктан келген? Өспүрүм Бишкектен келген. Бишкектен келген. Анда жанагы новокиргизская порода окшойт онда, а? Ошондой болсо. Россиядан келген эмес? Жок. Бишкектен келген. Бишкектен келген. Бунун толук жашы кандай азыр ушул турушта? Толук жашы азыр 2 жаш болду. Эми 2ге толду. 2ге толду. Мингиби, минги эмеспи? Сал-сал үйрөтүп койгон. Сал-сал үйрөткөн. Нормально үйрөткөн эмес. Тарбия керек экен да азыр, а? Тарбия керек. Тарбия керек. Бул аттын боюнун бийиктиги канча чыгат, Жасур, өспүрүмдүн? Буну бу бою 1.63төн 64, 65ке чейин ошол. 63төн жогору экен да, а? 63төн жогору экен бул. Туяктары тазабы, Жасур? Бар жогу таза экен. Бар жогу жакшы. Жоон туяктан экен, а? Ошондой. Жоон туяк. Күчтүү полбон аттан экен. Мына, туугандар, бир тишин көрүп койсок кандай болот? Көрсөтөбү, көрсөтпөйбү? Бир аракет кылалычы, а? Мына, туугандар, өспүрүм издегендер үчүн мына сизге тартып көрсөтүп атабыз. Мына тиши. Так, так, так. Так, так. Дагы бир жолу. Ага. Мына. Болду. Мына, туугандар. Жештери, ден соолугу, эч жерде айыбы жок, а? Жок, эч жерде. Эч жерде айыбы жок. Мына. Моюну узун, ушундай. Кору кашка. Жылкы. Бунун баасын канча деп атасыңар? Баасыны 230 миң деп атабыз экен. 230 дедиңер. 230 деп. Кеми жакшы эле болот. Болот экен. Кеми болот, а? Бир бастырып коем бияка. Нары бери бир бастырып көрөлү, достор. 230 миң мен доллар менен жазып койдум. Аттар жаккан болсо, туугандар, Данчакты көрүңүздөр. Данчак 5 жылдыз. Буга эмне деген кайманат жарашат? Келечекте, туугандар, 2 жылдан кийин кандай ат болот деп элестетесиздер? Аны дагы комментарийге жазабыз. Андыктан бүгүнкү биздин чыгарылышты, достор, ушуну менен биз жыйынтыктап калабыз. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, туугандар, тынч болуңуздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы Ноокаттын центринен тартып көрсөтүп берди. Соодаңа береке анда, Жасур. Майли ака, рахмат. Аха.